Президент Сооронбай Жээнбеков мамлекеттик тилди билүүнү бардык жарандар милдетке айландыруусу керек деген талап койду. Бул туурасында өлкө башчы мамлекеттик резиденцияда өткөн КМШ-га мүчө өлкөлөрдүн мугалимдеринин катышуусунда өткөн 6-чы съездин ачылышына катышып жатып айтты. Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстандын бардык жарандарын мамлекеттик тилди билиши мамлекеттик маанидеги милдет деп эсептөөгө чакырды. Бул туурасында өлкө башчы мамлекеттик резиденцияда өткөн КМШ-га мүчө өлкөлөрүнүн мугалимдеринин жана билим берүү кызматкерлеринин 5-чи съездинин ачылышында катышкан учурда айтты. Көп улуттуу Кыргызстанда билим берүү аркылуу ар кыл маданияттардын, тилдердин, этникалык жана диний коомчулуктардын гармониялуу интеграциясы ишке ашууда. Ошону менен катар жарандык интеграциялануунун тили катары Кыргызстандын бардык жарандарынын мамлекеттик тилди билишин мамлекеттик маанидеги милдет деп эсептейбиз деген өлкө башчы. В многонациональном Кыргызстане через образование происходит гармоничная интеграция ценностей разных культур, языков, этнических и религиозных сообществ. При этом мы считаем, что задачей государственной важности является знание всеми гражданами страны кыргызского языка. Бүгүн Бишкек мэри Азиз Сурахматов журналист Канышай Мамыркулованы кабыл алды. Жолугушуу көптөн бери маселеге айланып келаткан кыргыз тест туурасында болуп, жыйынтыгында эки тарап жалпы жыйынтыкка келгени маалым болду. Бишкек шаарынын башчысы Азиз Сурахматов кыргыз тест маселесин көтөрүп келе жаткан журналист Канышай Мамыркулованы кабыл алды. Мэрдин каалоосу менен жолугушуу массалык маалымат каражаттарынын катышуусу жоготту. Канышай Мамыркулованын айтуусунда мэр менен сүйлөшүү кыргыз тилинде болуп, жалпы жыйынтыкка келишти. Бишкек шаарынын мэри Сурахматов менен жолугушуу жылуу маанайда өттү. Тактап кое турган жагдай мэр толуктурду. Кыргыз тилинде маектешти менен жана ушул эне тилдин маселесинин айланасындагы жагдайлар укуктук жагы да, саясий башка жагы дагы биз талкууладык. Бири-бирибизди туура түшүндүк. Бул жолугушуунун аягында Куттуу үйдөн Кырчыгарбай Мамыркуловага китептерди белек кылганы белгилүү болду. Менче кыргыз тилиндеги болгондо да Чыңгыз Айтматовдун китебин белек кылганы бул жакшы көрүнүш деген ойдо. Калаа башчы журналисттерге маек берүүдөн баш тартты. А бирок Азиз Сурахматов мурдагы маалыматтарынын биринде кыргыз тесттен өтүүгө даяр экенин белгилеп өткөн. Есть рекомендация в законном порядке мы рассмотрим, и если это необходимо, то будем сдавать. Мэр кыргыз тесттен өтүүгө каршы эмес, бирок мыйзамда карама-каршы келүүчү жагдай бар, дейт мэриянын аппаратынын жетекчиси Балбак Түлөбаев. Расмий баарыңар дешип барып өткөнгө даяр. Бирок Канышайга окшоп, эртең дагы мыйзамды жакшы билген бирөө келип, сен тесттен өттүрсүң эми кайра шайлоодон өттүбөгүн ким деп билбей калат. Бул маселе эми жогорку кеңеште Атамекен фракциясынын отурумунда каралып, анын жыйынтыгына жараша мэрдин кыргыз тесттен кайра өтүүсү белгилүү болот. Өлкөнүн эң начар министрлиги деп атоого жеткизген эмгек жана социалдык өнүгүү министри кызматынан кетти. Бул мекемеде канча күндөн бери чыр жаралып, мыйзамсыз иштери далилденсе да, ордун бошоткусу келбеген Исакунова кызматтан кетүү арызын жазууга аргасыз болду. Аталган министрликтин жетекчилери мыйзамга каршы келген жоруктары үчүн кызматынан четтетилип эле тим болобу же дагы атайын чара көрүлүп, мамлекетке зыян келтирген чыгымдары төлөнөбү азырынча белгисиз. Балким жетекчилер кызматтан кеткен соң өздөрүнүн ак экенин далилдейт чыгар. А бирок болор иш болду. Эми бул мекеменин келечеги кандай болору маанилүү. Коррупция иштери тамырлап, ал эми элге эң байкуш болуп көрүнгөн бул министрликти мындан ары жакшыртуу үчүн мекеменин жетекчилик кызматына Кыргызстан партиясы кимди көрсөтөрү азырынча белгисиз. А бирок аталган фракция бул мекемеге жетекчи сунушкаларын билдирди. Коопсуз шаардын дегейли чыры бүтпөй калды өңдөнөт. 2012 жылдан бери ишке ашпай келе жаткан бул долбоор боюнча тендер өткөрүлүп, анда орусиялык эки компания күч сынашып, натыйжада Вега компаниясы жеңүүчү аталып, мына эми ишин баштай турган болду дегенде Веганын үстүнөн арыз түшүп, тендердин жыйынтыгы жокко чыгарылган эле. Келишим түшпөй коюшуңар мүмкүн э, дагы сүрөбүз деп. Буга макул болбогон маалымат технологиялары жана байланыш комитети мамлекеттик сатып алуу департаментинде даттануулар боюнча түзүлгөн комиссиянын чечимине каршы район аралык сотко кайрылды. Хотим отметить, что работа конкурсной комиссии, куда входили сам представители самых широких
кругов, это в том числе депутаты Дёгурка Кенеша, в том числе представители неправительственных организаций, представители гражданского общества, представители всех заинтересованных министерств и ведомств. К работе конкурсной комиссии были привлечены независимые эксперты в сфере государственных закупок, независимые технические эксперты. И решение этой комиссии было более чем взвешено, обоснованно и правильно. В связи с чем, учитывая это, Государственный комитет информационных технологий и связи воспользовался своим законным правом, пришел к решению обжаловать данное решение в судебном порядке. Мындай кадамга күбө болгон көпчүлүктүн ою такыр эле башаламан болуп калды. Бир нече жолу тендер өткөрүлүп, акыры натыйжа чыкты дегенде, эми өздөрү бирин-бири сотко берип жатканына өз оюн Жогорку Кеңештин депутаты Акылбек Жапаров жалпы жыйында айтып чыкты. Независимый комиссияны компьютер тандайт, туурабы? Туура. Анан силер компьютерди сотко берип атасыңар. Мен түшүнбөй атам, мен силердин эмне деген бул иш аракетиңер? Убакыт кошуп бериңиздер. Сиздерге жакпаган, бирөө айткан фирма өтпөй калса эле ушинтип айласын таба бересиңерби? Силерге бир да киши независимый эксперт болбойт. Ошондуктан Госкомитет по информационным технологиям Минфинди сотко бериш керек. Артында чоң эмгек жаткан бул долбоор ишин баштабай эле жатып токтоп калабы деген суроо жаралат. Бул суроого жооп табуу аракетин бүгүн эл өкүлү Абдыбахап Нурбаев да кылып көрдү. Мына 2012 жылдан бери 7-чи жолу Кобуз шаар боюнча тендер өтүп, 7-чи жолу бузулуп атат да. Мына биз азыркы убакта ушул кечеки ошол Кобуз шаар долбоорун өткөнүн башынан баштап көрдүк, өкмөттүн деңгээлин көрдүк, өкмөттүн деңгээли эмнеге татыктуу экенин. Бир адамдын өмүрү да бир үчүнө да кымбат болуш керек. Эми мамлекеттик орган өзү туура эмес өткөзүп алып, эми сотко берип атат. Бул деген убакытты созуу, бул деген коопсуз шаарды ишке ашырбоо дегендик. Учурда өлкөдөгү санариптештирүү көйгөйлөрү менен алектенип, аны көзөмөлдөй турган жеке маалыматтарды коргоого арналган мамлекеттик органды түзүү боюнча долбоорду ишке ашыруу аракеттери көрүлүп жатат. Таза коомдун алкагында иш баштаган бул долбоорлор азыр такыр башка түзүмдүн алдында иш алып барып жатканы белгилүү болду. Сапар Исаков камакка алынган соң жаңы таризде пайда болуп иштеп баштаган санариптештирүү долбоорунун башчысы Дастан Догоев таза коом менен болгон мурдакы мамилесин айткысы келбеген өңдүү. Таза коом долбоорунун алкагында деле сиз деле иштеп баштабадыңыз беле? Силер азыр ошого деген иштетип атасыңарбы же башка долбоорлорду? Мен биз азыркы убакытта санариптик касса долбоору боюнча мен айтып кеттим. Негизинен бул долбоордун 3 багыты бар. Бул инфраструктуранын сапатын жогортуу, жарандарга сапаттуу интернет байланышын түзүп берүү, санариптик платформаларды ишке киргизүү жана ошонун негизинде жарандарга жана бизнестерге электрондук форматта кызматтарды көрсөтүү. Андан тышкары ошо жарандардын жаңы санариптик ыкмалар менен колдонуунун жөндөмүн жогортуу. Бул таза коом вообще негизи иштейби мындан ары? Таза коом алкагында иштейсиңерби же касса менен иштей бересиңерби? Мен касса долбоорунун директору болом. Ошон үчүн мен касса долбоору боюнча маалыматты берип атам. Таза коом сиз касса директорусуз, бирок деген өлкө негизи таза коом тиешелүү мамлекеттик органдардын эми өкүлүнө жөнөтсөңүз болот бул суроону. Мен мамлекеттик кызматкер эмесмин дейм. Жогорку кеңештин жыйынына депутат Бакыт Төрөбаев дача сууга кулаган учак тууралуу УКМКнын төрагасынын орун басарынан маалымат сурады. Ал УКМКнын төрагасынын орун басарына кайрылып, аталган кырсык боюнча айрым шек жараткан маалыматтарды алганын билдирди. 2017 жылдын январынын айында болгон окуя баарыбызга белгилүү. Бул боюнча такталбаган маалыматтарды айта кетейин. Учактын бортунда келген адамдардын саны боюнча ар кандай маалыматтар айтылууда. Окуя болгон күнү УКМнин кызматкерлери ал жерге эмне үчүн 1 саат 40 мүнөттө араан кирген эмес. Милициянын кызматкерлери тосуп, аларды киргизбей койгону тууралуу дагы маалыматтар чыкты. Учактагы жүк кимдики болгондугу тууралуу дагы ар кандай пикирлер айтылып жүрөт. Жогорудагы иштер боюнча иликтөөлөр жүрүп жатабы, деди эл өкүлү. Ал эми УКМКнын төрагасынын орун басары булар боюнча маалыматтар жок экенин билдирди. Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан жылуулук качан берилери жөнүндө талкуулар болуп жатат. Бул туурасында Говорит ТВ агенттигине вице-мэр Рысбек Сарпашев айтып берди. Анын айтымында 12 октябрда жылуулук электро борборунда жыйын өтүп, ал жактан тиешелүү чечим кабыл алынган. Биз жылуулук берүү иштерин баштоого даярбыз. Алдыңкы 10 күндүктүн аба ырайы жөнүндө маалыматыбыз бар. Эртең акыркы чечим кабыл алынат, деди Сарпашев. Мы уже к началу отопительного сезона мы готовы. Наши структурные подразделения все уже вчера, позавчера мы городской штаб провели по подготовке к ОЗП. Завтра мы встречаемся в ТЭЦ, там решение примем. Предварительно мы прогноз на ближайшие 10 дней получили, но завтра только окончательное решение, завтра примем.